Ал эрте менен кетет, кеч келет. Ар саатта чалып кызын сурап турат. Кечинде келерде эмне бар, эмне жок деп сурап, азык-түлүгүн алып келет. Катуу мээрим төгүп койдум бу, же жараткандын сыноосубу билбейм. Эмизип жүрүп бир күнү көкүрөгүмө сүт келди. Адаттагыдай эле куруп көкүрөгүмдү эмизип жаткам. Бир маалда экинчи көкүрөгүмдөн муздак суу агып кетти. Карасам сүт ийип, сымбат энтигип жутуп жатыптыр. Сүйүнөрүмдү билбей, же ыйларымды билбей, дандоро болуп туруп калдым. Кечинде жумуштан келген Алмаска болгон ишти айттым. Анын көзүнө байланган жашты көрүп, мен да ыйлап жибердим. Ушул сүттү өз апасы берсе болбойт беле? Өз апасын эмсе болбойт беле? Деп ичимден күйүп жаттым. Кандай гана таш боор адам. Мен келгенден бери бир ооз чалып, же бир басып келип, кызынын абалын сурабаганына таң калдым. Аркы бөлмөдө жашагандардан сурадым. Апасы кайда деп. Бир жолу Алмастан сурасам, жооп бербей койгон. Кийин дагы сурагандан тартындым. Апасы шаарда өскөн бир чоңдун кызы экен. Өтө сулуу жана жаш имиш. Кызын төрөгөндөй эле энелик милдетинен тажап, ээн жүргүсү келип, баласын жакшы карачу эмес дешти. Кийин Алмаз экөө уруша кетип, аялы кийимин алып, кызын таштап үйдөн чыгып кеткен бойдон кайрылбаптыр. Мурдагы сүйгөнүнө кетип калган деген кептер да тараптыр. Чын төгүнүн бир кудай билет, деп оор үшкүрдү бөлмөлөш эже. Биз Сымбат экөөбүз бир керебетте, Алмаз жерде уктайт. Бир үй бүлөдө эле жашап жатканыбыз менен жаздыгыбыз бүлүк. Азада Бегимкулованын ырындагыдай, аялыңмын тоюм болбогон, аялыңмын никеем кыйылбаган дегендей, аялыңмын эки башка уктаган болуп, Сымбатка мен апа, ал ата болуп жашап жүрдүк. Арадан бир жыл өтүп, Сымбаттын алгачкы тили апа деп чыкты. Болгондо да мени апа деди. Аттиң, өз апасы ушул сөздү укса, бактылуу болбойт беле? Там-туң басып калганда, мен да өз баламды сагынып, ата-энемди сагынып, үйгө кетүүмдү Алмазга айттым. Маанайы чөгүп, баламды Москвага алдыруумду, Сымбат экөөнү ушул жерде карап иштешимди сунуштады. Көнбөдүм. Ата-энем туулган жериме кетким келди дедим. Көп көтөртүштүк. Акыры ал жумушунан жооп алып, чогу кетерибизди айтты. Бишкекке учуп кондук. Мен андан ары Ошко учушум керек эле. Сымбаттан көңүлүмдү үз албайм. Алмастын бир эки күн кал дегенине көнбөдүм. Сымбаттын колун сунуп эрчигенине карабай, артымды карабастан ыйлап бараттым. Эгер артыма бир кыл чайып карасам, ошол жерде калып кетүүм анык эле. Ошко сапар алдым. Өз үйүмө келип, балама болгон кусамды жазып, апама болгон иштин баарын баяндап бердим. Байкуш кызды кыйнагансыңар го, деди апам. Оор үшкүрдү. Эртеси апам кол телефонун берип, сени бирөө сурап жатат, деди. Келеримди эч кимге деле айтпадым эле. Ким болду экен деп алсам, Алмаз экен. Мени таппай калбайын деп, телефонумдан апамдын номерин жазып калган экен. Кандайсыңар? Кантиңер, дедим. Сүйүнгөнүмөн көзүмө жаш алып. Чындыгында мен да эми кайра көрүшпөсөк керек деп ойлогом. Баары жакшы деп. Биз деп келатып, Сымбат сени сагынган окшойт. Кечке эч кимге көнбөй ыйлап жатты, деди. Өз балам болбосо да, ак тарап, ак сүтүмдү берип чоңойтподум беле. Жүрөгүм жарылып кетейин, деди. Анын ыйлаганын угуп, мен да көнүп калыпмын. Ал менин да кызым го. Үнсүз гана ыйлап тура бердим. Колумдан эч нерсе келчү эмес. Ата энеме болгон ишти түшүндүрдүм. Сага үйлөнүүгө разы болушту, деди. Уккан кулагыма ишенбей, сөзүмдү таппай калдым. Бир жыл чогу бир бөлмөдө жашап, мен да ага үйрөнүп, жада калса кандайдыр бир жылуу сезимим бар болчу. Бирок Алмаз тараптан эч нерсе байкалчу эмес. Ал сезимин жашырып жүргөн экен көрсө. Мени кетип калбасын деп, же Сымбатты мурдагыдай карабай койбосун деген го сыягы. Алыс экенин билсем да,
сезимге баш идим. Анан да Сымбатка башка бирөө апа болушун каалабадым. Ал менин кызым. Мен анын апасымын. Ал менин балама ата болуп, баламанын уулу болуп жашап калдык. Биздин үй бүлөдө эч качан сенин балаң же сенин кызың деген сөзгө жол берилбейт. Экөөбүздүн балдарыбыз. Бул биздики. Буйруса, үчүнчү балабыздын жарык дүйнөгө келишин күтүп жатабыз деп. Бактылуу жылмайып, каарманым сөзүн бүтүрдү. Төрөгөн эмес, баккан эне деп айткандай. Баланы багып, бакыттабалы. Анда эмесе, урматтуу көрөрманым, аягында класс басып, комментарий калтырыңыз. Саламатта болуңуздар. Thank you.
sesim dürgüp tolu koyunda. Ay çiğerken gemi kaçan çoluna. Gülümü sürüp güt de gelin çembele. Bak kan da kuranın boyuna. Döptüm döp çık pay koydum oyumdan. Acarıma aşık olup koluma. Ay tüper çiper ilerdim çoğum. Ay tigendi ah buranın boyuna. Yemi kaçan çoluna. Rahmet Allah razı olsun.